Ассалому алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушуба күнүңүздөр менен, туугандар! 18-7-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча, туугандар, кечки 20:20 болду, 8:20. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар, кезектеги автоунаа Hyundai Solaris, 2016-жылкы, 1.4 механика, туугандар. Состояниясы өтө бодро экен, көрүп турасыздарбы, видеодон байкасаңыздар болот. Документ жагын айта турган болсок, бар жогу даяр, бир айлык без ограничения страховкасы менен аласыздар, сразу ошол момент ишке чыгып кетесиздер. ИПшниктин атында туруп турса дагы болот дейт. Сатып аткандыгынын себеби, кичине машинени чоңойтуп аттым эле, ошон үчүн бир аз акча тыйын жетпей атат, ошого сатып жатам дейт. Машинени сырт жагын бир сыйра көрдүңүздөр болуш керек, орустан алган экен өзү, көрдүңүздөрбү, өтө бодро. Мага чалгандар, шашылып жетишип калыңыздар. Мен чалгандарга айтып атам, машина карап берчи деген туугандарга дагы бир жолу видео жүзүндө кайрылып коеюн. Туугандар, туура түшүнүңүздөр, звоноктор көп сиздерге, макул, карап берем, табып берем, чалып коем, айтып коем деп жалганчы болуп калбайын. Ошон үчүн ушундай видеодо өзүңүздөр бир сыйра көрүңүздөр. Машиненин состояниясы жакшы болсо, мен сиздерге айтып атам. Промокод, мага чалгандар деген промокод. Мынакей, өтө бодро состоянияда алдыңыздар, сразу ишке чыктыңыздар. Так, ички салону боюнча эки алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө, чехолдору боюнча өзүнүн кыргызстанский чехол окшойт, мына, боз түстө, боз түстө, салатовый цветте ева коврик, көк полик сила, билесиздер, туугандар, азыр бүт эле ушу ева ковриктер сила болуп кетти. Так, пробеги боюнча 334 581, эч кандай чек пек жанган жери жок. Панель жагы, бул жагында мафону бар, аукс бар, кондиционер бар, кондиционер и механика, туугандар. Баасы боюнча сиздерге алгач айтып коеюнчу, 430 000 плюс торг болот, срочно. Так, чехолдору боюнча көрдүңүздөр, ева ковриктери бар жогу ордунда, панели дагы таза экен. Мындай таза каралып айдалган машинелер болсо, тартканга дагы жакшы, съемкага. Так, эми сиздерге арткы салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн, ой, арткы багажный отсек боюнча. Көрүп турасыздар, резиновый новусу бар экен, мындай салып коюш керек экен, жакшы экен. Так, меткалары боюнча бар жогу ордунда, туугандар. Капоттун крышкасы чечилбептир, таза. Оң жак меткалары дагы мынакей ордунда. Капот жагын ачып берип коесуз. Мен сиздерге видеонун жүрүшүндө вин кодду дагы коюп берейин, туугандар, полный отчет алыңыздар. Так, пожалуйста, вин код, паузага коюп туруп текшере бересиздер Автотека, башка сайттардан. Мотор жагы боюнча, так, мотору четкий иштеп турат, мынакей, бир сыйра жууп тазалап алыңыздар. Сол жак крылосу чечилген, бирок таза экен, таза крыло. Капоттун крышкасы дагы, оң жагы дагы чечилиптир, бирок крылолору таза. Толщиномерди көрдүңүздөрбү? Заводской толщиномер. Так, 2016, 1.4 механика, баасы боюнча 430 000 плюс торг болот. Мына ушул тууганыбыз сатып атат. Көрүңүздөр, туугандар, машина тез эле сатылып кетет, буюрса, жетишип калыңыздар, иш болуп атат. Азыр мен Коломенскийден Кантемирскийге чейин такси менен келдим. Өзүм ал жактан заказ кылганда дагы 13 мүнөт ожидания. Мен заказын принимать эткен мага чейинки клиентти таштап, анан мага келди. Азыр дагы келатканда уже эмеден, Андроповадан чыкканда эле заказ түштү, келгенче күтүп турду. Демек, иш жакшы болуп атат экен, туугандар. Мындай машинелерди алып туруп, сразу ишти кыла бериңиздер. Ушундай, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин.